Кыргызстанда коронавирус жуктурулган дагы бир бейтап казы болду. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында көз жумган 52 жаштагы киши Ош облустук ооруканасында дарыланып жаткан. Ал эми бүгүн Кыргызстанда 41 киши коронавирус жуктуруп алган аныкталды. Алар Бишкек шаарында 18, Чүй облусунда 6, Ош шаарында 6, Ош облусунда 2, Баткен облусунда 1, Ысык Көл облусунда 2, Нарын облусунда 3, Жалал Абад облусунда 3 учур катталды. Республика боюнча коронавирус жуктургандардын саны 2207'ге жетти. Коңшу Казакстанда коронавируска каршы вакцина Жамбыл облусунда чыгарыла баштайт. Дары чыгарыла турган заводтун курулушу Кордай районундагы Гвардейский шаар түйүндөгү поселектө башталды. Казакстан премьер-министри Аскар Мамин Билим берүү министринин биологиялык коопсуздук көйгөйлөрү комитетинин Илим изилдөө институтунун алдындагы биофармацевтикалык заводтун курулушун баштоого уруксаат берди. Ишкана эл аралык стандартка шайкеш келген иммундук биологиялык дарыларды чыгарат. Анын ичинде коронавируска каршы вакцина дагы бар. Украина президенти Владимир Зеленскийдин жубайы Елена Зеленская коронавируска чалдыкты. Бул тууралуу ал 12 июнда Facebook'тагы баракчасына жазды. Ал өзүнүн коронавирус табылганы күтүүсүз болгонун, жолдошу менен балдарынын анализи таза чыкканын билдирди. Украина президентинин кеңсеси Елена Зеленская үй бүлөсүнүн оочуду дарылана баштаганын, малы менен коронавируска тесттен өтүп келгенин, июнь айынын башындагы анализинен вирус табылганын маалымдады. Украина саламаттык сактоо министрлиги билдиргендей, 12 июнга карата өлкөдө өпкөнү сезгенген COVID-19 илдетин жугузуп алгандардын саны 29753 адамга жетти. Алардын 870'и кайтыш болду. Латын Америкада коронавируска чалдыккандардын саны 1,5 миллиондон ашты. Джон Хопкинс университетинин маалыматына ылайык, алардын 803 миңдеги 210 миллиондой калкы бар Бразилияга туура келет. Бул өлкө COVID-19 илдетинен кайтыш болгондордун саны боюнча Британиядан ашып өтүп, АКШдан кийинки экинчи орунга чыкты. 11 июндагы маалыматка ылайык, Бразилияда соңку бир күн ичинде коронавирустан көз жумгандар 1239 кишиге көбөйүп, жалпы саны 41 миңге чокулдады. Бир суткада 30 миңдей адамдан вирус табылды. Буга чейин Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дүйнө жүзүндө COVID-19 вирусун жуктуруп алганга көбөйүп жатканын, андыктан пандемия аягына чыга электигин эскерткен. Кыргызстандын экс-президенти Роза Отунбаева Кытай, Орусия, Түштүк Африка, Европа жана Латын Америка өлкөлөрүнүн аналитикалык борборлоонун онлайн форумуна катышты. Форум COVID-19'a karşı күрөшүү боюнча эл аралык кызматташтык деген тема менен өттү. Иш-чараны Кытай жана глобалдаштыруу борбору, Кытайдын социалдык илимдер академиясы жана башка бир катар кытайлык мекемелер уюштурду. Англис тилинде сүйлөгөн сөзүндө Роза Отунбаева кыргызын өлбөгөн жанга жаз келет деген сөзүн келтирип, азыр дүйнө абдан оор учурда жашап жатканын, ошентсе да бул кыйын кезеңде татыктуу жеңерине ишенерин билдирди. Президент Сооронбай Жээнбеков кечээ 12 июнда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын директору Мырзабек Жыбаркуловду кабыл алды. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирди. Экологиялык жана техникалык коопсуздук маселелери боюнча мамлекеттик көзөмөл тутумун өркүндөтү. Ведомствонун ишмердигин санарептештирүү боюнча чаралар талкууланды. Мырзабек Жыбаркулов бүгүнкү күндө субъекттерди текшерүүдө инспекция кызматкеринин коррупциялык тобокелдиктери менен байланыштарын азайтуу максатында ведомствонун ишмердигин автоматташтыруу боюнча жигердүү иштер жүрүп жатканын маалымдады. Чолпон Ата шаарында 16 жаштагы бала көлгө чөгүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалар министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, кечээ 12 июнда Ысык Көл облусундагы Чолпон Ата шаарынын аймагында көлгө 2004 жылы туулган эркек бала чөгүп кеткен. Жерине издөө иш-чараларын жүргүзүүгө 4 куткаруучу тартылып, маркумдун сөөгүн суудан чыгарышып, милиция кызматкерине өткөрүп беришкен. Опузалап курал жарак жана ок дарыны мыйзамсыз айлантып жүргөнү үчүн Камчы Көлбаевдин кылмыш тобунун мүчөлөрү кармалды. Бул туурасында Бишкек шаардык милициясы кабарлады. Маалыматтарга таянсак, 2020 жылдын 9 июнунда Октябрь районунун милициясына чала тааныш киши коркутуп, 1000 долларын алып койгонун айтып арызданып, бир жаран кайрылган. Факты кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Ооганстандын баш калаасы Кабулдагы мечиттердин биринде жума намаз маалында жардыруу болуп, андан кеминде 4 адамдын өмүрү кыйылды. Дагы бир топ адам жараат алганын Ооганстандын Ички иштер министрлиги 12 июнда билдирди.
Şirşah Esori meçtinin içine koyulgan jardıruuçu zattar cuma namazı malında jarılıp ketti dep aytılat ministrlikten bildirüüsündö. Jardıruudan Kabuldun batışındagı bul meçtin imamı da kaza tapkanı belgülü oldu. Azırınça çabuulga joopkerçiликти эч бир куралдуу топ мойнуна ала элек. Кечөө экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов эжесине кайнар ресторанда Куран окутуп ага 200-дөй атка минер келген. Ал эми мэрия тарабынан кайнар рестораны жабылды делген менен бүгүнкү күндө дагы кайнар рестораны иштеп жатканына өзүбүз күбө болдук. Кыргызстанда коронавирус илдети күч алып 50-дөн ашык кишиге той топур өткөргөн жарандарга катуу жаза колдонулат деп вице-премьер-министр Кубатбек Боронов бакылдаганы менен кыргыз аткаминерлери өздөрүнүн иш аракеттерине каршы жүргүзүп жатканы мурдагы өкмөт башчы Өмүрбек Бабановдун мисалында көрсөк болот. Өмүрбек Бабанов коронавирус жайылып жатканына карабастан баш калаадагы кайнар ресторанда 200-гө чукул аткаминерди чакырып Куран окутканы боюнча мыйзам ага карата иштебейби деген суроо ортого калкып чыкты. Кайнар ресторанына көпчүлүк аткаминерлер барганы ачыкка чыкты. Ал арада өкмөттөгү өздүк булактарыбыздын билдиргенине караганда Бабановдун Куран окутуу иш-чарасына өкмөт башчы Мухамметкалый Абылгазиев дагы болгондугун билдирип, жүзүн жашырып коюуну өтүндү. Короче, оказывается, там этот самый Абылгазиевтер да болушуптур, Куран окутуу болушуптур. Ушул Бабановдун кимиси карындашы, эжеси, кимиси ошонун Куран окутууга ким кайсы аткаминер келгенин жакшы эле жашырууга аракет кылышкан. Бирок жашыруун сырдын баарын Бабановдун жан сакчысы журналистке кол көтөрө коем деп коомчулукка тарап кетти. Көчөнү кайнардын астына түшкүм алып баргам, жумуштап баргам. Анткени ошо биздин чоң кызмат элеген кызматкерлерибиз ошол жакта Куран окутуу болот деп анан элге көргөзөйүн деп бардык ошону. Өздөрү тыюу салышат, бирок өздөрү эле өткөрүп атышат да. Ошол жерге барсам анан бир белгисиз адам чыгып эле тарткан болбойт, кол толгоп эле муунту 2-3 жолу. Ошентип баштады, кимсиз деген эсимде айтпай койду, анан мындай териштирип сурашсак ошо Бабановдун жан сакчысы болуп кетет экен деп айтып атышат. Башкы штаб күн сайын коронавирустун эрежелерин бузгандарга карата катаал чара көрүлөт деп күн сайын маалымат берип келет. Бабановдун Куран окутуу иш-чарасы боюнча чараларды башкы штаб жүргүзбөйт деп мэрияга шылтап койду. Кечээ биздин штабтан көрүлбөйт ага станция мэрия менен кечээ ушул чара көрүшүп штраф салышкан. Бишкек шаардык мэриясы кечээ кайнар рестораны жабылды деп коомчулукка жар салып 3000 сом айып пул салганын маалымдашкан. Бүгүн кайнар рестораны кадимкидей үймө жыйма элди топтоп дагы деле ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатканына күбө болдук. Санитардык көзөмөлдөө борборунун кызматкери кайнар ресторанындагы бүгүнкү өтүп жаткан иш-чараны өз көзү менен көрсө дагы көрмөксөн болуп, бул ресторанга чара көрүлөт дегенден башка ачык сөз айтканга жараган жок. Ооба, жабылып атат, кудай берсе материалдар. Ова протокол түзүлүп, а в данный момент тоже бир протокол түзүлүп, так будет передаваться уже органам внутренних дел для дальнейшего расследования. А эмне үчүн бияктанда кишилер да коноктор тозулуп атат, жакшы меймандар? Коноктор жүрбөйбү? Биз эми ошол эки азыр разбираться этип келбедикпи? Ошон үчүн келдик. Ошон үчүн келдик, азыр разбираться этип, азыр материалдарды уже дальнейшем МВД көрүп беребиз, а МВД там будет разбираться. Жок, техта кишилер жүрбөйбү, алар да барган эмеспи? Кайнар ресторанынын жоопкерчиликтүү кызматкери коноктордон тапшырык түшүп калган. Ошого байланыштуу Куран окутуу өңдүү иш-чараларды өткөрүүдөн баш тарта албастыгын билдирди. Куран алып алганбыз биз 8-чи июнда уруксат берилет деген информация бар болчу да. 1-чи июндан баштап баары ачылат деп. Курандарды алып алганбыз, тойду алып алганбыз. Анан тойлорду кылып бир нос кылып кеттик августка өтүп айтыңыз да
Kurandar уже элин чакырып, малын чакырып коюлушкан. Ошон үчүн отказ бере албай калдым. Отказ бере албадым. Ошон үчүн ошондо ызычы болуп калдым. Укук коргоочу Турсунбек Акундун айтымында жайкын тургундар Бабанов өңдөнүп иш-чара өткөрсө катаал чара көрүлмөк. Бабановго карата эч кандай чара көрүлбөй жатканы акылга сыйгыс жорук деп сыпаттады. Биз алган маалыматтар боюнча 50'den ашпай, киши ашпай чогулбасын деп, иш-чара өткөрбөсүн, той аш өткөрбөсүн деп чечим кабылды, туурабы? Ал эми Бабановдун өткөргөнү бул мыйзамга дагы, адепке дагы, азыркы бүт пандемия күчөп аткан маалда, улам-улам күнүгө күчөп аткан маалда өткөрүшү бул элге да каршы иш да. Өмүрбек Бабановго карата кылмыш иши козголуп, өлкө башчысы дагы ага карата бир топ жемкорлук ишке катыштыгы бар экендигин эскерткен жайы бар. Азыркы күнгө чейин президенттин тапшырмасын укук коргоо органдары толук кандуу текшере албай келет. Мен сага 20 суроом бар. Суроом бар. Аны кийин берем мен сага. Коррупция ким экенин Кыргызстанда мен жакшы билем. Мен 95'de эле саясаттамын. Сен 2005 саясатка келдиң. Сенин балапаң кезген мен билем. Коррупция менен мен таза мына мен күрөшөм. И сенен баштайын биринчи. Ал эми Турсунбек Акун Өмүрбек Бабанов кылмышка шектүү адам. Ага карата кылмыш иши жанданышы керек деп эсептейт. Анан тим более Бабанов бул өзү кылмышкер адам. 5-6 статья боюнча кылмышка шектелип аткандардын бири. Тем более качып жүргөн адам. Туурабы? Азыр эми келип кетип атат. Анан ошон үчүн камала турган адам, иш козголуп, шектүү болуп сотко өтө турган адам анан ушундай бир чоң мыйзам бузууларды кылып атса, мындай коронавирус күчөп аткан маалда элдин баарын укпай, көзү көрбөй, баш мыйзамды тебелеп, тартипти тебелеп, анан өзү каалаган ресторандарда анан 200 кишини чогултуп атканы бул көзүн май баскандык да. Коомчулукта кош мыйзамдуулук өкүм сүрүп көпөстөр коронавируска карабай той топур өткөрсө аларга уруксаат. Карапайым калк ашыкча топтолгонго болбойт. Каражанын карчурган бир жаран эрежени сактабаса ага олчойгон айып салат деп көпчүлүк эл нааразы пикирин билдирди. Акчасы көптүр, баарына боло берет да. Акчасы жок бизге окшогондорго эчтеке болбойт. Болуп келаткан боло берет ушинтип байлар жыргап жашайт. Биз болсо ушинтип жашайбыз, законго каршы. Закон кедейлердики да. Чоңдорго закон жок. Бүгүн ашка Куран окутупбу, Баман агабын чыккан жокпу? Ошондой да. Азыр жашоо ошондой болуп калды. Байлар жашай берет, кембагалдар кала берет, ушундай да. Бир кембагал 50 адамга аш берсе, ага штраф салмак. Анда акча бар. Украинанын президенти түштөнүү үчүн атка минерлер менен кафеге кире коем деп ага карата 34 000 гривенге айып пул салынды. Ал эми Кыргызстанда болсо элге үлгү болчу бийлик өкүлдөрү өздөрү мыйзамды бузуп жатканына көпчүлүк нааразы болууда. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-канал, Бишкек.